Туркиянын Килис шаарына Сирия тараптан ок атуу болду. Анда 3 ирет ракетанын снаряды түшкөн. Түрк аскерлеринин билдирүүсүндө снаряд Сириянын Ислам мамлекети согушкерлери уюму көзөмөлдөп турган аймактан атылган. Окуядан жабыркагандар тууралуу азырынча маалымат айтыла элек. Эскерте кетсек, Сирияга чектеш аймактагы Килис шаары бир жума ичинде 2 ирет куралдуу чабуулга туш болууда. Буга чейинки ракетанын снарядынан 20га жакын киши жаракат алып, алардын бирөө кийинчерээк ооруканада көз жумган. Казакстандын Акмолин облусунда жол кырсыгы катталды. Анда Орусиянын мамлекеттик номурун алып жүргөн ВАЗ-2114 жеңил унаасы башкаруусун жоготуп, жол четиндеги аңга түшүп кеткен. Окуя Кызыл Кордон аймагында болгон. Кырсыктан 3 киши каза болуп, алардын баары жергиликтүү тургундар экени аныкталды. Учурда Орусиянын мамлекеттик номурундагы унаа кимге таандык экендиги жана кырсыктын чоо жайын иликтөө иштери жүргүзүлүүдө.